келген каармандар. Эртең менен эрте туруп, камыр жууруп, тандырды ысытып, нан жапкан адамдан эмгектин даңасасын көрүүгө болот. Бир гана ун менен суу эмес, бул нандын ичинде мээнет, мээрим, урмат жатат. Кыргыз элинде нанды бактагын, нансыз калбагын деген сөз бар. Анын сыңарындай бүгүн биз ошол баалуулукту жаратып жаткан эмгекчил адамдардын эмгегин чагылдырып беребиз. Бизден алыстабаңыздар. Саламатсыздарбы? Assalomu alaykum. Kelingizlar. Келип калдык. Азыркы учурда камыр жасаган турасыздар, э? Ооба. Байке, өзүңүз жөнүндө кыскача тааныштыра кетсеңиз бизге. Мен өзүм атым Азамат. Ош область Ноокат районунан болгон. Ошол жакта иштейбиз. Бул жака келгениңиздерге 4-5 жыл болду Бишкекке. Бишкекке 4-5 жыл болуп калды. Негизи канча жылдан бери нан жабасыз? 8-9 жыл болуп калды окшойт. 10 жылга жакындап калыптыр, э, анда. 1 килограмм сахар кошобуз, килограмм туз кошобуз. Маргарин бар. Маргарин кошобуз килограмм. Маргарин, кум шекер, Туз. үчөө эле кошулабы, э? Жумуртка, сүт андай кошулбайт. Жок, андай кошулбайт. Ошо бардыгын биз маргарин кошобуз. Маргарин. Ошондо 1 килограмм кум шекер канча эмеге унга Бир кошулат? мешокке кошулат. Демек, могу аппараттын ичине 1 мешок un батат, э? Ооба, батат. 1 мешок un батат. Дрож кошулат. 60, 50, 70 бар кандай. Бүттү. Баары жок салынды. Бак. Өз 15 минутта даяр болду. Мына аталасыны камырды түз бирдей аралаштырып берет да. Кол менен кылса да болот, просто вакыт көп кетет. 1 саатта өтөт да. Да бул жакта аппарат менен 15 минутта эле бүтүрүп койсо болот. По-любому, мына компанияга салып иштейбизби? Ошо 10 минут 15 минутта даяр болот. Хамыр даяр болду уже. Мындан кийин сиз колдо илейт экенсиз да анда чыгарып, э? Кесип. Жокко салабыз да. Анан бuyakta хамыр ачыйт өзү 1 саатта. Дрожжо карап. Сиздерге азыр аябай эле жеңил болуп калган турбайбы аппарат келип? Мурун деген колдо илечүсүздөр да башынан баштап, э? Burada kolda bolчу да burada. Анда жумуш көп болчу. Элдер нандар көп жейт. Азыр андай жебейт. Тем более жумуш оңой. Хамыр, азмына хамыр 40-45 минутта даяр болот ачып. Бул жакта аял киши иштей турган болсо аябай эле оор болуп калат экен да, э? Аял кишилер иштейт, эжелер бар иштей турган. Олар мындай жумуштарды эркектер кылат. Алар нан чегет. А сиз өзүңүз жасап, баарын өзүңүз кыласыз? Ооба. Бул кесипти негизи кайсыл жактан үйрөндүңүз? Канча убакыт үйрөндүңүз? Мен өзү ноокатта үйрөнгөм. Мен тагам бар, тагам өзү новайчы болгон. О, жаш кезинде, новой 40-50 жыл стаж бар, новайчы. Якуб деген. Ошон колдо үйрөнүп. Канча убакыт үйрөндүңүз? Если навайчы болом деген адамдар үйрөнөм деп келе турган болсо, канча убакытта үйрөнүп кете алат? Өзү мисалы, мына бир шагирт балам бар, 3 айда үйрөнүп бүттү. 3 айда? 3 айда үйрөнүп бүттү. Şu тандырды үйрөнсө болду. Камырдын сыры демек жакшы ийлениш керек экен да, э? Ого май көп кошулат. Патырдык отдельный. Обычный нан бар, обычный лепешка. Май лепешкалар бар.
Bardığın hamurunu özünçe жасайды да. Biz hazır bu yoqda обычный лепешка, обычный майдан жасайбыз. Биздин камырыбыз даяр болду. Буюрса жасап баштадык. Башкача жасай турбайсыздарбы? Men nonda turi ko'p. Har kim har qanday жасайды. Burada patırda жасаганмын. Батырга негизи сиздерге заказ түштү, жасай бересиздерби? Заказ түшөбү негизи? Түшөт кээ бирде мындай Тойлорго. түшөт, пирамида түшөт. Алардын баарын жасай аласыз. Гүл менен жасайбыз. Гүлдөр түрү бар. Колуңузду майлап алып кылып атасыз, Бычак менен жасайт. Кээ бирлер ар кандай жасайт да. Gülдөрдү чыгарат да, межбур. Хата şu таразыда норма болбойт. Кээ биргилер без таразы кылат. Мына көз чама кылып эле жасап коет. Тандырды жакшы билбейт. Кичине өтүп кетсе күйүп кетет. Кичине муздагыраак болсо нан күлгө түшүп кетет. Ар ким ар кандай нан чыгарат да. Мисалы, нанды арзарагы майда азыраак кошот. Нанды кымбатырагы ошо ичиге кете турган нерселерди жакшысын салат. Маргарин, суу май акчасына карап, мисалы кээ бир жерде мындай кымбат нандарды көтөрбөйт акчасын. 20 сомдук, 25 сомдук лепешкаларга обычный эле майларды кошуп, обычный нерселерди кошот да алар. Кымбатыраак жерде маргарин, саргарин ошо качествосы бар нерселерди кошот. Азыр мисалы 5 жыл, 10 жыл алдыңкыга караганда нанга болгон талап көбөйдүбү? Мындай клиенттер көппү? Клиенттер көп, конкуренттер көп. Бир жапканда мисалы канча нан жабасыз? Тандырга канча батат? Тандырга 60-70 нан батат. Бир мешок унду ошондо канча жолу жабылат? 3 жолу, 4 жолу жалынат да бир мешогу. Бизде основной местода содага карап чыгара беребиз. Бир мешок ундан канча нан чыгат? Бир мешок ундан 220-225 чыгат ал биздин нандан. Ар бир набайчынын өзүнүн бир секреттери болсо керек да. Сизде дагы ошондой бир сырларыңыз, секреттериңиз барбы? Бир эч кимге айтпаган бир рецептиңиз барбы? Рецепт бар. Бирок айтылбайт окубайт. Айтылбайт. Просто ошо нанды качествосын чыгарып анан көрсөтөт да о рецептин. Ичинде жасап атканын билдирбейт. Нанды чыгарып берет. Ошого карап чыгарып берет да. Качествосы менен. Нандын бетине азыр сиз эмне сүртүп атасыз? Өзү рецепти бар. Сүзмө, молоко, сухой молоко. Сүзмө, кургатылган сүт дагы? Сода. Сода үчөө эле кошулат, Анан нормасы менен кошуш керек.
Биз наныбызды жасап бүтүп жаткан атабыз. Сиздердин тандырыңыздар демек өзгөчө экен, мага чындыгында жаңылык болуп жатат. Газ менен турбайбы? Ооба, газ менен. Мурда деген отун менен болчу. Burada otun menен. Отун менен бышкан нан менен газда бышкан нандын айырмасы жок делеби же барбы? Жок, айырмасы бирдей эле болот. Просто газ менен кичине оңоюраак болот да. Burada gaz болгон эмес, отун менен, көмүр менен. Отун менен жабылганда деле ушундай эле эмеде жабасыздарбы нанды? Же башкачараак болобу рецеби? Жок, ушундай болот. Хамырдын рецепти бар жок. Бирдей болот. Просто түтөтүп, от жакпай койдук да. Отунда пишкан нандын дамы жакшыраак болот. Негизи. От эмес, чог менен пишет да нан. Газда от менен. Чок менен болгондо көмүр салынып коюлат, Чог менен отту разницасы болот да. Бул тандырлар канчага чейин жетет? Жакшы иштесе 4-5 жыл жетет. Мисалы, ушул эле рецепт менен ушундай камырды жасап туруп биз айылдарда нан жабат эмеспизби? Ошентип эле жасасак, лепешка сыяктуу болуп бышабы? Айылда деле бешип первый сорт менен ушундай кылып жасаса, ушундай нан чыгат. Унду дагы туура тандаш керекпи негизи? Унду туура тандаш керек. Кантип тандайсыздар унду? Өзү таштап кетет, попробовать этип көрөбүз, 1-2 мешок. Анан жакса, наны жакшы чыкса алабыз. Болбосо отказ беребиз. Азыр мен байкаганыма караганда нанды суулабай жаап атасыз да, жабышып калбайтпы? Жок, жабышпайт. Биз айылда нан жапканда суулабасак түшүп калып, ушундай болот го. Неше тандырды температурасын точно алса эчтеке болбойт. Канча убакытта жапкандан кийин бышып калат? 5-10 мүнөттө пишат. Хамырды сүйүүгө катуусу нормада болсо, тандыр температурасы нормада болсо, сууда да кереги жок. Суулабай эле, значит, жапса боло берет, Өз хамырды суу нормасы жакшы, тандырдын температурасы жакшы. Бул тандырлар негизи Кыргызстандан дагы жасалабы же болбосо башка жактан алып келесиздерби? Жок, ушу Бишкекте өзү жасалат тандыр. Кыргызстанда жасалат. Демек 10 жылда, 15 жылда тандырды жаңылап турасыздар, Ооба. 10 жылга жакын иштептирсиз да, анан күндө жапкандан тажап, ушундай учурлар болобу? Эс алабыз. Катноо болот. Сонун дамында сөз жок. Жебеген арманда да каймак болсо, баягы Атакул байке айткандай пай деп жебекпиз да. Урматтуу көрөрмандар, мынакей биздин ысык наныбыз чыкты. Остип көрөлү. Бисмилла. Сонун дамында сөз жок. Ушундай тандырдын ысык табына чыдап бардайым элдерге таттуу наныңыздарды тартуулап келесиздер. Сиздердин эмгегиңиздер урматка татыктуу, чындыгында эмгегиңиздерге таазим. Нан жапкан колуңуздарга береке берсин, байке, чоң рахмат. Урматтуу көрөрмандар, нан бар жерде ырыс бар дегендей, барыңыздардын дасторконуңуздардан нан үзүлбөсүн, үйүңүздөрдөн ырыскы кетпесин. Биздин каналга катталып, лайк басканды унутпаңыздар.